Элеттеги наристелер ар күнү жаңы түптөлгөн бала бакчанын ойноо аянтына келишет. Алардын самаганы орундалып, заманбап инфраструктурадагы бакча түптөлдү. Билим берүү комплекси 4 жыл мурун курулушу башталып, каражаттын жоктугунан убактылуу токтоп турган. Быйылкы жылы жергиликтүү бюджеттен кошумча акча берилип, курулушу толук бүттү. Эки кабаттан турган жеткинчектердин уясында заманбап шарттар каралып, талапка ылайык сапаттуу материалдар менен жабдылган. 23 миллион 600 миң сомду түзгөн бала бакчанын кызыл тасмасы кыркылды. Салтанатка Жогорку Кеңештин төрагасы баштаган жетекчилер жана элеттиктер катышты. Мына азыр акыркы 2 жылда айрыкча быйыл өлкөбүздө ушу мектеп куруу, бала бакча куруу, оорукана куруу чоң көңүл бөлүнүп, колго алынып, бир топ курулуштар бүткөрүлдү. Мына атап айтсак, Бишкекте быйыл бир жылдын ичинде 16 мектеп курулду. 16 мектеп, 8 бала бакча курулду бир эле жылдын ичинде. Ал эми республиканын аймагында жалпысынан 70 мектеп курулуп атат. Бул аябай чоң көрсөткүч. Мына ошонун бир далили, мынакей ушул бала бакча тоо койнунда ушундай ак кар, көк муз курчаган жаратылышы кооз жерге ушундай жарашыктуу жакшы бала бакча курулуп атат. Бакча комплекстүү билим берет. Ар бир баланын жөндөмүнө жараша атайын ийримдер ачылып, аң сезимдин дүйнө көз карашы аркылуу калыптанышына ички түзүмү дагы таасир берери эске алынган. Учурда 103 бала электрондук кезек менен кабыл алынып тарбиялана баштаган. Ар бир тайпа 25 бала менен толукталган. Бакчанын ичиндеги бөлмөлөр өзгөчө эмеректер менен жабдылган. Мектепке чейинки билим берүүгө аябай суусап турган маалыбыз болду. Бактыбызга жараша ушул 90 орунду бизге аябай сапаттуу баардык шарты менен бала бакча курулуп берди. Биз эле эмес, буга элибиз, башка кийинки бизден кийинки айылдар да суктанып турган маалы. Ичине кирсеңиздер көрөсүздөр баардык шарты менен балдарыбыз ушундай бейпил турмушта, ушундай жакшы бала бакчада тарбияланышына биз аябай жакындан жардам берип, балдарыбызга ушундай жакшы тарбияларды бергенге аракет кылып атабыз. Каттоодон 107 баланы өткөрдүк. Баланын саны өтө эле көп. Кабыл алганга бирок шартыбыз бар. Убакыттын өтүшү менен биз ушул жерде балдардын бардыгын, 3 айылдын балдарын камсыздаганга аракет кылабыз. Тоо борундагы айылда 2700 ашуун тургун күн кечирет. Элеттиктердин наристелери бул мезгилге чейин бакчанын жоктугунан коңшу айылдарга барууга аргасыз болуп келишкен. Эми минтип жаңы бала бакчанын курулганына кубанып турушат. Биз дагы ушул айылдын башын үч жат деп коет, үч жат калп барып жүргөнбүз. Буга чейин кыштын күнү бара албай, кар оор жагында каттай албаган калган күндөр көп болот эле. Ошондой кыйынчылык болот эле, өтө кыйналганда барбай калат элек. Мына биздин айылга жаңы бакча ачылып аябай кубанычтабыз. Эми ушу ак жол той болсун. Мурда бул айылда бала бакчабыз жок болчу, алыс жактарга барчу балдарыбыз. Азыр мына бала бакчабыз ачылып, айылдагылар баарыбыз кубанып турабыз балам. Ушул бакчабыз ак жол той болсун. Бүгүнкү күндө 3357 бала бакчага барышат. Ошондо жалпы ал айрыгында 26% болуп келсе, мына бүгүнкү бала бакча менен азыр 28%ге жеткирилди. Мындан алдында да ушу жаңы жылга чейин дагы пландарыбыз бар. Бала бакчага азыр даяр болуп калды, дагы ачышабыз. Муктаждык негизинен азыр бала бакчага бар, бирок акырында ошо муктаждыктар жоюлуп келатат. Ушу жаңы жылдынга чейин бала бакча дагы ачылат. Дагы бир бала бакчаны ачабыз. Тоолуу аймакта бала бакчага муктаждык жогору. Райондо 6 жашка чейинки 12 миңден ашуу наристе болсо, анын 3 миңге жакыны гана мектепке чейинки билим уяга барышкан. Аймакта жалпысынан 30 гана бала бакча бар. Бул элеттеги наристелердин 28% гана камсыз кыла алат. Жыл соңуна чейин Жошоолу айыл аймагында дагы бир бакчанын ачылышы күтүлүүдө. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.
19 жаштагы Өмүргүл Примбердиева туласы ашал оорусу менен жабыркап келет. Дарт жыл өткөн сайын күчөп Өмүргүлдүн кыймылы оорлогон, майыптуулугу бар кыз бирөөнүн көмөгүсүз отура да албайт. Өмүргүлдүн апасы Азиза Сактанова кызынын түйшүгү оор экенин, бирок эне катары баарына чыдап чоңойтуп жатканын айтат. Өспүрүм кыз чоңойгон сайын араба туура келбей, түйшөлтүп келүүдө дейт. Мына минтип жаңы арабалы болуп сүйүнүштө отурушат. Мындай шал оору менен жабыркаган балдарга коляска түтпөйт. Kanca kalyaska alsak bağı bulardın özlerinin vesi götür albaylar gezdi. Mesela benim kızım hazır moyun toktoy, moyun toktoğun kodağı ılayığı çok kalyaska olup kalıp kıynal vat bulmak. Çünkü bir gendir azmışlar ılayırken kiçinik ettikten maşinanın artına dağı batkıday. Mamleketten çölük kulçe verilgen. Anam bu negisi mınau kalyaskalardın baası bulardın bir jıldık jölök puluna dal kelet da. Oşondoy anam bularga ayabaylı kıskası uşunday baldarı bar atınlar bar jetişip tursa dele muhtaç bizda. Jok degende bürünü mınday jılmay usuna dele muhtaç bolat ekenbiz. Kalganı bar tebiz bol tursa dele biz ar daimine muhtaç bolat ekenbiz. Ден соолугуна майыптуулугу бар жаш жеткинчектерге мындай сүйүнүштү Үмүт жарыгы кайрымдуулук фонду тартуулап жатат. Фонд буга чейин миңдеген балага муктаж болгон арабаларды алып берип, элден элге аманатын татыктуу аткарып келүүдө. Кайрымдуулуктун жарчысы болгон бул аракетте Жоломан Жумушбек уулу колго алып, берекшендиктин үлгүсүн көрсөтүүдө. Жыл өткөн сайын кайрымдуулукту коомчулукта жакшы түшүнүп, аярлуу коомго кайдыгер эмес жарандар көп экенин айтышууда. Жыл сайын ден соолук деген долбоордун негизинде жылына ошо 10 штук инвалидный коляскадан берип турабыз. Бул бизге мындайча айтканда салтка айланып калды жыл сайын. Мындан да башка да иш чаралар бар. Бул эми ден соолук долбоору негиздегенибиздин себеби эми канчалаган жаш муундарыбыз бар да, алар мисалы үчүн ата энеси тууган уруктар мисалы мүмкүнчүлүгү жок болуп балдар үйдөн чыкпай мына жашоого болгон кызыгуусу кетип калат дегендей ошондой ой менен биз ошо основной ушундай өзүбүздөр көргөндөй основной жаштарга берип атабыз. Жаш балдарды мындайча айтпай эми келечек жаштардын колунда да булар дагы келечектин бир мындайча айтканда бир түпкөрү да. Фонддор аркылуу тынымсыз кайрымдуулук жасап келе жаткан ишкер айымдар дагы бул асыл сапат менен коомду бирдиктүү болууга чакырышат. Ошону менен бирге жардам берүү адамдарга рахат дагы тартуулоодо дешет. Негизи кайрымдуулук менен мен көп жылдан бери эле иштеп келем, бирок 2 жылдан бери ушул Үмүт жарык фонд аркылуу кайрымдуулук жасап жатам. Себеби готовый списоктор бар бул жакта. Анан ар дайым эле кимге канча берилди, бар жогу боюнча отчет берилип турат. Кайрымдуулук мен үчүн бул жашоомдун бир бөлүгү. Себеби адамдарга жардам берген сайын мен өзүм дагы рахат алам да. Анан бул балдардын ыраазычылык көздөрүн көрүү бул мен үчүн өтө чоң бакыт. Кайрымдуулук иштер соопсуз калбай турганы өзгөчө ислам дининде да белгиленген. Кыргыз элинде дагы өзгөчө жардам колун сунуу эзилтен калыптанып, бүгүнкү күндө да элдин берешендиги эң асыл сапатка айланган. Үмүт жарыгы фонду кайдыгер болбой кайрымдуу болууга чакырат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.